Кыргыз гидромет борбору шашылыш билдирүү таратып, алдыдагы 3 күндө аба ырайы муздап, үшүк жүрөрүн эскертет. 31 октябрда көпчүлүк аймактарда абанын температурасы кескин өзгөрүп, айрым жерлерде жаан-чачын катуу жаашы күтүлүүдө. Биз эртеңкиге жаан-чачын күтүп жатабыз. Көпчүлүк аймактарда Чүйүт Талас, Ош Жалбат облустарында жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Эч кайсы облуста жаандын карга өтүшү күтүлбөйт. Бул күндөрү шамалдын ылдамдыгы 15-20 метрге жетиши ыктымал. Ал эми ноябрь айындагы абанын айлык орточо температурасы жана жаан-чачындын айлык көлөмү нормага жакын болушу күтүлүүдө. Ай ичинде абанын температурасы Чүй өрөөнүндө түнкүсүн -2 -7 суыктан +1 +6 жылуулукка чейин өзгөрүп, күндүз 3-8 жылуулуктан 13-18 градуска чейин өзгөрүлүп турушу күтүлөт. Таласта -4 -9 +1 +6 жылуулукка чейин жетип, күндүз +2 -7 12-17 градуска жетет. Ошондой эле Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында -2 +3 жылуулуктан күндүз +4 14-19 жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу күтүлүүдө. Мысык көлү облусунун дыйканчылык аймактарында ичинде түнкү төмөнкү температурасы -1 -6 сууктан 2-7 жылуулукка чейин болушу күтүлөт. Күндүз 0-5 жылуулуктан 9-14 градус жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу күтүлөт. Нарын облусунун дыйканчылык аймактарында ай ичинде түнкү температурасы -7 -12 суук, -2 сууктан +3 жылуулукка чейин, күндүз -1 суук, +4 жылуулуктан 9-14 жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу күтүлөт. Тоолуу аймактарга, ашууларга буга чейин эле кар жаагандыктан транспорт министрлиги ашуулардагы жолдорго туз аралашкан кумдарды, керектүү техникаларды камдап, кышка алдын ала даярды көрүлгөнүн билдирет. Азыркы учурда биз Кыргыз гидромет менен дагы тогуз иштешип, бизден деген ар бир ашууларда, мисалы үчүн ошондой эле бийик болгон Төбаш ашуусу, Ала Бел ашуусу жана Чычкан Капчык айлары, бул жакта азыр учур менен дежурстволор коюлган, күнү түнү үзгүлтүксүз, коопсуз жол кыймылын камсыздоого. Жана ошондой эле биз тараптан эскерте кетебиз айдоочуларга, жолго чыгаардын алдында жайкы дөңгөлөктөрдү кышкыга алмаштырып, жана ошондой эле тайбаучу жолдон муздан тайбоочу жанагы цептерди, чынжырчаларды алып жүрүп, анан аралыкты сактоону эскертебиз. Ошондой эле айыл чарба министрлиги октябрь айынын соңуна карата күзгү жыйноо иштеринин 97% аяктап, учурда жүгөрү кызылчаны чогултуу кызуу жүрүп жатканын маалымдайт. 13 000 гектардын ичинен азыр 10 000 гектарга жакындап калдык, бүтөйүн деп калды. Бул деле жакшы, мындай кардын астында кала тургандай деле жок. Аба ырайы атайын гидрометео станциялардан алып турабыз маалыматтарды. Бүгүнкү күндө аба ырайын кандайсың, өзүңөр кебетесиң көрүп турасаң, жакшы деп алып турат. Кардын астында калбаш керек деген ойдобуз. Ошол эле учурда санжырачылар ноябрдын 20-сынан тарта Кыргызстандын аймактарында кар жаап, быйылкы кыш жылдагыдан суук болорун эскертишет. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV.